Саламатсыздарбы, урматтуу достор. Мен билем долбоорун кезектеги чыгарылышы назарыңыздарда. Биз буга чейинки чыгарылышта социалдык ошол интернет жабдыктарын кантип колдонуш керек? Маселен, ошол эле ноутбук, телефондорду сатып алууда эмнелерге маани бериш керек экендигин Азиздин жардамында силерге маалымат берип өтсөк, биз бүгүнкү кийинки этапка келдик. Тактап айтканда, биздин бүгүнкү темабыз социалдык баракчаларды колдонуу тартиптери, алардагы укук коопсуздугубуз тууралуу маек куруп силерге азын-улак маалымат берүүнү туура көрдүк. Студиябыздын бул жолку коногу СММ Адиси Бакыт кызы Өмүркан. Кош келиптирсиз, саламатсызбы? Саламатсызбы. Негизи даярсыз биздин суроолорго жооп бергени? Ооба. Калкка маалымат бергени. Биринчи эле суроом төмөндөгүчө болсун. Башта сөз кылгандай, буга чейин ушул социалдык тармактарга керектүү электрондук жабдыктарды сатып алуу боюнча сөз кылган элек. Электрондук жабдыктарды сатып алдык. Эми аларды ушул колдонуудагы коопсуздуктар тууралуу айта кетсеңиз. Маселен, көпчүлүгүбүз ушул пароль, сыр сөз колдонобуз. Деги эле ушул кантип коопсуз колдонсок болот? Кандай кылып? Ошолор боюнча суроолорго жооп берсеңиз. Негизи мындай, акыркы убактарда мурдагыдан салыштырмалуу, мурда мисалы телефонду алсак же ноутбукту алсак, ачып жандырып эле эч кандай учетный запись жок эле колдоно берчүбүз да. Азыр мисалы үчүн Android телефон алабызбы, iCloud iPhone алабызбы, ар бирине өзүнүн мындай почта жазышыбыз керек болот да. Бул мисалы үчүн эгерде ошол почтаны киргенден кийин регистрация кылып колдонуудан кийин унутуп калсак, бул телефонду даже сата албайбыз да кийинчи. Азыр ушундай мындай коопсуз кылууга аябай күчтүү аракет кылышат. Анын деле кайра себеби телефон жоголуп кетсе оңоюраак табыш үчүн да. Мисалы ошол жака кирген почтаны кийин башка таппай калсаңыз, башка жактан кирип көрүп кайсы жерде турганын көрүүгө болот да. Ушул себептерден улам азыр киргенде эле почта регистрация болуш керек болот жана ошону такыр унутпай турган жерге сактап коюу. Такыр мындай билбейм, көбүнчөсү бизде проблема ошол унутуп калгандан болот да. Анан кээ бир телефондорду азыркы учурда акыркы үлгүдөгүлөрдү сброс кылганга да болбойт. Баягы бизде барышат го хакерлерге барып ошону сброс кылып бергиле депчи. Тилекке каршы ошону да кылганга болбойт, мисалы үчүн iPhone телефондорду да. Ошол азыр айтып атпайсызбы, ошол почта ачыш керек э, мындай чакында аккаунт деп жөнөкөй тил менен деле баягы жарандарга түшүндүрсөк болот. Анан анын ачуу эрежелери кандай болот? Мисалы көрсөтүп берсеңиз болобу? Көпчүлүк ойлошот ошол өзүмдүн аты жөнүм маалыматым менен гана почта ачсак эсте калат, анан баягы туулган күндөр менен да айрыкча паролдорун, сыр сөздөрүн колдонушат. Кандай кылып ачыш керек, ошол эрежелерин боюнча сиз азыр көрсөтүп дагы бизге түшүндүрүп берсеңиз болот. Демек, биринчи кадам биз телефонду электрондук жабдыкты сатып алдык, андан кийин почта ачып каттоого алабыз, өзүбүз баягы кийин коопсуз кармоо үчүн эгерде жоголуп кете турган болсо кайра таап алуу үчүн азыр эми жол жоболорун кантип каттоого турабыз, эмнелерди эске алыш керек, кийинки кадамга өтөбүз. Негизи почта ачып атканда биздеги дагы бир жаңылыштык, баягы ойго келген сөздөрдү жазып кое беребиз го. Мисалы үчүн билбейм, тамгалардын жыйындысын, анан өзүбүздүн сүрөтүбүздү койбогонго аракет кылабыз, өзүбүздүн аты жөнүбүздү жазбаганга аракет кылабыз. Негизи бул нерсе туура эмес болуп эсептелет, себеби кийин кайсы бир себептерден улам сизге керек болуп калса, алар паспорт жөнөткөндү суранышат. Эгерде тастыкташ керек болсо да, ушул сенин телефонуң деген сыяктуу моменттерде керек болуп калат, а сен өзүңдү далилдей албай каласың да, бул телефон меники, бул почта меники деп. Себеби ал жерде мисалы ктрстрптр деген сыяктуу логин жазуусу болушу мүмкүн. Андан сырткары бул жерден мен көрсөтө кетейин, ар бир аккаунттун өзүндө безопасность деген жери бар да. Gmailде болобу, Mi'де болобу же iOSде болобу, безопасность, коопсуздук деген жери бар. Ошол коопсуздук деген жерине киргенде двухфакторный аутентификация деген бар, двухэтапная да. Бул жерде мындай номер аркылуу кирүү дегенди түшүндүрөт. Мисалы сиз өзүңүздүн почтаңыздын логинин, паролун билип менден башка эч ким кире албайт деп ойлосоңуз жаңылышасыз. Эгер бирөө көрүп алса, билип алса, бул оңой эле көрүп алыш, билип алыш да, оңой эле кире алат да, сизсиз эле. Ал бир баягы основной почтаңызга кирип алса, андан аркысы уже оңой болуп калат да, взлом кылганчы. Ошондуктан бардык жерде эки этаптуу аутентификацияны жандырыш керек.
через номер қылып. Мысалы, мен сізге паролім берсем деле, маға SMS келет, код келет. Ушу кодты термей сайын, сіз кер албайсыз. Жоу босы, сіз керсеңіз, мен керген почтадан, сен бұл жақтан да керіпсонға чым бі деген сұро келет, оа дегенді басышым керек болады. Да? Сөзсіз двух факторныйды жандырыңыз. Да? Бұл ұшыл, ну, безопасность деген жерде болады. Анан, пароль деп шығат, парольға керіп, двух этапны аутентификацияны басқанда окейді басастар. Мінекей, бұл жерде уже даяр почта бар екен, и башқа кірген телефондан да дегенде азыр басыш керек болады. Двухфакторныйды қойып атқанда дағы бір жолы парольді сұрай, парольді терестер, тергенден кейін бұл жерге оа деген жолды басыш керек болады. Парольдің қандай болғаны абзелі? Бұға чейін логинді айттық, бүгінші ұшыл аты жөні өзіменен жазылғаны тура деп, анан парольдің қандай тәртіптері болғаны жақшы. Жөні көй ұшыл ле ұшырда кейін дәлелеп қала тұрған ұшыр болғанды, естеп қалыш үшін дағы ұнытпай. Мен өзім жеке аяуай көп жерде қатталуымын да, анан көгіншесі негізі қопсыздық үшін бардық жерде бірдей пароль қылбағыла деші сыр сөзді үшін. Бирок билбейм, мага ошондой ыңгайлуу экен. Бардык жерде меники бирдей. Анан пароль койгондо бардык социалдык тармактардын стандарттарына туура келгенирак пароль бул биринчиден англис тамгасы менен биринчи тамгасын чоң менен кылганыңар жакшы. Биринчиден кийинкиси кичинекей, анан кийин цифралар кошулганы жакшы. Себеби мисалы бир жерде сиз жалаң кичинекей тамга менен цифра койсоңуз ал өтө берсе, а башка жерде өтпөсө, сиз ал жерде бирөөсүн чоң кылгандан кийин унутуп каласыз да кайрачы ал жерде чоң кылганыңыз. Ошентип анан кара паролун эстей алышпайт да. Сиз социалдык тармактын кайсыл түрүнө болбосун катталам деп турган болсоңуз, анда логинге өзүңүздүн аты жөнүңүздү гана жазыңыз. Себеби почтаңыз жабылып же хакерлердин чабуулуна учураган болсо, паспортуңуз аркылуу далилдеп кайтарып алууга акылуусуз. Пароль, сыр сөздү, латын тамгалары жана сандар менен аралаштырып, татаал формада түзгөнүңүз жакшы. Мисалы, жаз келди 2021. Бул сиздин коопсуздугуңуздун бир кепили болуп берет. Главный фон, негизги бетке, башкалардын ар кандай сүрөттөрдү эмес, өзүңүздүн сүрөтүңүздү гана коюу сунушталат. Сыр сөзгө толуктоо иретинде жана бардык аккаунтуңуздун кошумча коопсуздугу үчүн кош факторлуу далилдөөнү жандырып коюңуз. Негизгиси, почтаңыздын логин, сыр сөзүн эстеп калыңыз. Анткени интернет жабдыгыңызды жаңысына алмаштырганда, дал ошол эле даректи пайдалансаңыз, мурунку электрондук шаймандагы сүрөт, телефон номерлерді өткөріп аласыз. Кийинки қадамдарға өтө берсек, поштаны каттоого алдык, андан кийин қадамдар биз социалдык тармактарга өтөлү. Социалдык тармактар дегенде Кыргызстанда кайсыл ушул социалдык тармактар азыркы учурда актуалдуу болуп жатат. Ошолор боюнча сөз кылайлы дагы. Булардан дагы социалдык тармактардан дагы бири баракчага катталып өтөт. Социалдык тармактардан азыркы учурда Ошто, Instagram популярдуу, Facebook менен Instagram. Бишкекте Twitterді да көріп қолданып кенін байқан. Негізде жаштар Инстаграмда, біраз жашулы ұрақтар азыр Facebook қолданышат, мен білгенімше. Анан ұшыл жерде біраз бір нәрсенің қошымшала кетейін. Мен өзім SMM адисі болып, аябай көп бизнес аккаунттардықын алып барғандықтан, менің қолымда аябай көп аккаунттарға доступ бар, да, мүмкіншілік. Логин парольдері менде. Анан ушундай көрүнүш азыр аябай көп катталууда. Ушул вопрос менен мага көп да кайрылышат дагы. WhatsApp-тан, Instagram-да директтен, Facebook-тагы директтен, мындай Instagram деп туруп ачып алган аккаунттар пайда болуп калды. Же Facebook деп ачат. Сен ал кат келгенде ойлойсун, ошолор өзү жазып атат депчи. Алар директтен жазбайт. Алар WhatsApp-ка да жазбайт. Анан алар да ушунчалык ба, окшоштуруп жазышат. Англисче бир түшүнүксүз сөздөрдү кошуп, алардан келген текстерди кошуп туруп, ушул жерге логининг менен паролуңу жаз депчи. Болбосо аккаунтуңу өчүрүп салат. Ооба. Ошондойдо мага кайрылган 100 адамдан ушу 50-60 ошол жака логин паролун ба коркуп берип жазып берип коёт. Алар алат, алгандан кийин сенден кайра акча сурайт. Кайра кайтарып алууга мына картага акча саласың, да? Негизи көп бөлүгү бул Кыргызстандын жарандары эмес болушат. Көбүнчө анан ушинтип аккаунтун урдаткандар, акчасын жоготкондор көп болуу да. Ошондуктан эгерде сиздерге ошондой каттар келсе, биринчи SMM адистеринен жардам сурап кайрылып көргүлө, муну канчалык чын да, эмнени сурап атат.
сиздерге только вот почтага гана келиш керек. Мисалы, Gmail-ге уланган болсо, Gmail-ге гана келиш керек. Да, кайсы бир проблема жаралса, же а башка жактан келбеш керек. Алар Instagram эгерде или Facebook, силер катачылык кетирсеңер, WhatsApp-тан жазбайт. Анда эмесе кийинки кадамдар. Facebook-ка катталып көрөсүзбү, кайсыл бир ачага? Facebook-ка келиңиз, катталып көрөлү. Катталуунун башка этаптары кандай болуш керек? Ошолор боюнча маалымат бергенче айтып өтсөңүз. Facebook-та негизи эки түрдүү катталуу бар. Биринчиси бул профиль, экинчиси страница. Профиль адамдарга ачылат, страница бизнеске ачылат. Страница ачыш үчүн вообще негизи профиль ачыш керек болот. Ал эми профильге сиздин уже бар номериңиз же уже бар почтаңыз керек башка да. Фейсбукта азыр айрыкча багындай строгий кылып койгон. Атыңды жазбай эле багындай башка сөздөрдү жазсаң дароо билип калышат. Азыр мен бул жерге ачып көрөйүн өзүмө. Фейсбукта эле паспорттагыдай аты жөнү жазылган туура болот. Себеби эгерде кийинчерээк реклама менен дагы алектенип башка продвижение менен алектенип калсак паспортту сураган учурлар болот. Так. Аты жөнүңүздү жазабыз. Ооба, аты жөнүңүздү жазабыз, андан кийин почтаны жазабыз. Мисалы, Facebook-та, социалдык тармактарда бир номер менен бир гана почта ача аласыңар. Бир почта менен, бир Gmail почта менен бир гана Facebook ача аласыңар. Ооба. Мындай кылып, мисалы, почта менен киргенде почтага кат келет өзүңөрдүн почтаңарга. Код деп. Мага азыр келди телефонумдан 8. А бул жактан тастыктап коебуз, э? Ооба, бул жактан тастыктайбыз. Демек мунун дагы өз кезегинде коопсуздук жагы бар, туурабы? Башка бирөөлөр колдонуп албаш үчүн, кирип кетпей, мындай пайдаланбаш үчүн уруксатсыз. Ооба. Азыр Facebook баракчасына катталып жатпайбызбы? Аты жөнүбүз, сүрөтүбүз анан мисалы көпчүлүгүбүз эле жашаган дарегибизден бери, керек болсо ошол мынул жерде иштейт, иштеген жериң дарегин, жашаган жериң дарегин, окуган жериңи, билип алган жериңизден бери тастап коюңуз. Кооптуу тарабы жокпу? Өзүмдүн дарегимди сурап кошкондой жер жок экен менде, бирок негизи акыркы учурда мындай да. Биздин кайсы жерде жайгашканыбызды, кандай болуп атканын биз бул жака жазбасак деле билинет. Себеби бизде карта бар, бизде ошончо приложение бар, ошондой телефон карматабыз, канча чалып атабыз, кимдер менен сүйлөшүп атабыз. Мунун бардыгы сиз өз ыктыярыңыз менен бербесеңиз деле белгилүү да. Ошон үчүн мен өзүм социалдык тармактарды көбүнчө мындай эффективдүү пайдаланууга аракет кылам. Эффективдүү дегенде мен үчүн социалдык тармагым, мен баракчам, бул менин резюмем. Мен кайсы жерлерде иштегем, эмнелерге жетишкем, ошолорду көрсөтөм, жашоомдогу ошол моменттер менен бөлүшөм. И ошонун жардамы менен менде көп аябай тааныш болду, ийгиликтер болду, чакыруулар болду да. Ошондой мааниде менин оюмча ал жагынан кооптуулук көрбөй элем. Демек, кайсыл колдонуучу кандай маалыматтарын, жеке маалыматтарын ошол социалдык тармакка байлоону кааласа, бул өзүнүн эрки жана кооптуу тарабы жок. Ооба, ооба. Так, бул жерде Facebook, бул жерде азыр уже катталдык. Бул жерде дагы мына безопасность вход деген бар. Двухфакторная аутентификация, бул жакта да сөзсүз кошуп коюш керек. Бул жерди басабыз, изменить дегенди баскандан кийин бул жака номерди сурайт. Анан ушул двухфакторныйда номерди сураганда номерге дагы бир аз туруктуу болуш керек да негизичи. Бизде дагы баягындай гой, бирөө менен ушул эле номерин алмаштырып эле. Телефон номерин. Да, телефон номерин. Телефон номерди алмаштырбаганга аракет кылыңыздар. Долгосрочный эмеде колдонгонучу. Себеби телефон номер аябай маанилүү да. Мен бардыкты мисалы номериме байлап алгам. Азыр эгерде номерим жок калсам мындай почталарыңыздан дагы почталарымдан да айрылам да. Демек, ошол социалдык тармактарда, социалдык баракчалардын мындай айтканда почтанын туруктуу сакталып калышы дагы бул өз кезегинде телефон номерге дагы байланыштуу. Ооба, ооба, албетте, ооба. Телефон номерди, бир жолу кирген почтаны, ошонун бардыгын тең унутпаганга аракет кылыңыздар, ооба. А эгерде телефон номерди алмаштырдыңыз, бул жакта социалдык ошол тармакка кирүү көйгөйү жаралды. Кандай жол тутсак болот? Телефон номерди эгерде алмаштыра турган болсоңуз, анда ага чейин жаңы номерге алмаштырып чыгыш керек.
настройкинин ичинде телефон номер деген жери бар. Ал жерге кирип жаңы алмаштыра турган номерди жазып, ошого өткөрүп коюу керек бардык жердечи. Аккаунтуңузду урдатып койгондон абайлаңыз. Маселен, шылуундар директтен логин менен паролуңузду жазып бер деген сыяктуу SMS каттарды жибериши мүмкүн. Эгерде сиз алданып бардык маалыматтарды берсеңиз, анда кайтарып берүүгө акча сурап жазышат. Бул сыяктуу жагдайларга туш болсоңуз, анда дароо SMM адистерине кайрылыңыз. Ошондой эле, сиздин аты-жөнүңүз же сүрөтүңүздү башка колдонуучулар уруксатсыз пайдаланышы ыктымал. Мындайда өзүңүздү тастыктоо аркылуу Facebook, Instagram, кайсыл социалдык тармак болсо да, ошол компанияга арызданууга укуктуусуз. Электрондук дарегиңизде телефон номеруңуз, жашаган дарегиңиз сыяктуу маалыматтар керт башыңызга же кызмат абалыңызга кооптуулук жараткан болсо, анда өчүрүп коюңуз. Интернет кызмат көрсөтүүлөрдүн провайдерлери эреже катары системага кирүү, ишке ашырылган ар кандай шаймандардын жана сиздин аккаунтуңузга кирүүгө мүмкүндүгү бар тиркемелердин тизмесинин жайгашуу ордун карап чыгууга мүмкүндүк берет. Мисалы, башка бирөөнүн компьютер, телефонунан өзүңүздүн аккаунтуңузга кирип, чыгууну басууну унутуп калсаңыз, мындай шектүү жагдайды байкап калсаңыз, анда пароль, сыр сөздү алмаштырыңыз. Демек, биз катталдык. Ооба, биз катталдык, ооба. А ушул жерден дагы бир суроо жаралат. Негизи социалдык баракчабызды, почтабызды деп коюлу. Хакерлерден жана сайтыңыз взлом кылып кирип кетет депчи. Кантип коргосок болот? Негизги кандай эрежелер бар? Бир аз кыйыныраак паролду колдонуу биринчиси. Сөзсүз түрдө двухфакторный аутентификацияны жандыруу сөзсүз. Бир эле жерде эмес, бардык жерде. Почтада дагы, тиякта да, биякта дагы. Анан номер дагы өзүңөрдүн атыңарда болсун. Ушул менен да аябай көп көйгөйлөр жаралат экенин билем да. Номер бир нерсе болуп телефон жоготуп алды, кайра же восстановление кыла албайт. Ошол себептен улам өзүңөрдүн атыңардан почта ачкыла и өзүңөрдүн номериңерди жазгыла, двухфакторный аутентификацияны жандырып койгула. Башка в принципе нормально. Анан дагы бир момент, ар кимдин телефонунан кирбеш керек. Бирөөнүкүнөн кирбегенге аракет кылгыла. Бирөөнүн ноутбугунан, телефонунан. Мисалы, мен сиздин азыр айтайын, ноутбугуңуздан Facebook тармагын колдондум. Өзүмдүн почтамды ачтым, иштеттим. Мен аны жаптым, сизге ноутбукту кайра бердим. Бул жерден кандайдыр бир баягы амалдар менен менин почтама кирип кетүү, кайра колдонуп алуу коркунучу жокпу деген сыяктуу. Негизи мындай, кайсы жактан кирбейли, биз дайыма чыгуу дегенди басышыбыз керек жана чыккандан кийин настройки безопасностька киргенде сиздин аккаунтуңуз кирип калган аппараттар деп чыгат да, телефондорбу, ноутбуктарбы. Ошолордун ар бирин басып туруп выйти кылып коюш керек болот. Сиз кайра кирерде сизге баары бир уведомление келет. Бирөө кирейин деп атат сага депчи. Анан кайсы жерден аккаунт ачпагыла, кайсы социалдык тармактан ачпагыла, сөзсүз бир почта, бир номер ага байлануу болуш керек. Себеби бизде болгон баягы сиз айтып аткандай, мисалы калып кетсе, сиз киресиз да, менин паролум өзгөртүп туруп, менин аккаунтумду саткыңыз келиши мүмкүн да. Ошондойдо дароо почтага келет. Сенин аккаунтуңду мындай-мындай кылайын деп атышат деп. Номерге келбейт, именно почтага келет да. Уланган Gmailге, iCloudга же кайсы бир mail.ru-га. Ошондой келет, келгенде мына номерге алмаштырып атат деп дагы келет да. Эгерде сиз аны ал жөнүндө кабарыңыз жок эле кирип туруп паролду алмаштырып эле аты жөнүн алмаштырып башкача кылып ийем десеңиз, мага бардыгы келет. Сиздин номериңиз дагы келет, кайсы жерде алмаштырып атасыз, каерден кирдиңиз, кандай аппараттан кирдиңиз, бардыгы почтага келет. Бул аябай мындай учурдагы жакшы нерсе, биз ушу менен аябай көп аккаунттарды куткарып калганбыз. Дароо карап, почтада номерге чалып. А негизи почтаны байлабай дагы ачса болот да, мүмкүнчүлүк бар. А ошону байлап койгон жакшы. Мына ушуну менен мен билем долбоорунун кезектеги чыгарылышын жыйынтыктайбыз. Биз бул жолу социалдык тармактарды, баракчаларды колдонуу жана ошол эле учурда интернет жабдыгыбызды коопсуз кантип алып жүрөбүз, мына ошол боюнча сөз кылдык. Ал үчүн бизге конокто SMM адиси Бакыт кызы Өмүркан болду. Сизге рахмат. Кыскача кайрылыңыз болсо, кошумчалап айтсаңыз болот. Рахмат чакырганыңыздарга. Сураныч азыр эми цифровизация болуп аткандан кийин век технологий, бул жактан коопсуздук аябай маанилүү. Эгерде кайсы бир ушул боюнча суроолор жаралса, мага жазсаңыздар болот. Instagramда Уизомка же Facebookта Өмүркан Бакыт кызы. Жардам берүүгө даярмын. Мен сиздер менен коштошом. Сак саламатта калыңыздар.